артыкчылыктары аябай көп. Свет өчүп калса дагы иштей берет. Давление ар бир кишиге канча каласа берсе болот. Мисалы үчүн кычкылтек концентратор бир кишиге 5 литр берсе болот да. Стандартныйларычы. А биякта каласаң 20 литр деле берсең болот. Ар бир кишиге берип койсоң болот да. Просто баллонду алмаштырганга жетишип туруш керек болду. Анан бул иштегенде дарылдабайт, дырылдабайт, жанакынтип оррр деп эле иштей бербейт, нерв болбойт кишилер. Анан бул эл аралык стандартта иштеген эң өнүккөн өлкөлөрдө, эң өнүккөн бир клиникаларда ушундай система иштетилет да. Бул жерде азыр өзүңүздөр көрсөңөр, ушундай баллондор менен кылынып турат. Анан аябай көп баллон кетип турат экен, күнүнө 70 баллон. Бирок ушу бир 20 адамга эле жетиштүү болот. Калганына кислород жок. Ошого биз биринчи очередь ушу биз болгон акчаны, ушу каражатты ушу жерге Шоос облустук ооруканасын кислород менен камсыз кылып, кычкылтек менен. Анан ошондо кичине жардам болот деп ойлодук. Анан карасак, ушундай эле проблема бүт Ош шаардык ооруканаларда болот экен. Келгиле Ош шаарын, Ош областын бут жерге ушундай кычкылтек станция коюп койсок, биз уже мындан көп адамдар болуп калса дагы даяр болобуз да, Кудай кааласа Аллахтын жардамы менен. Ошого биз кайрылатат элек баарыңыздарга. Ар бир сом маанилүү. Ушундай канчалык көп кычкылтек станция койсок, ошончолук ушу коронавирус менен жеңишүү процессте жеңилирээк болот.